Саламатсыздарбы, каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн видео тарта албай калдык, бирок силерге жаңы жаңылыгым бар. Жаңы канал ачылды кыргызча көрүүчүлөр үчүн, жалаң кыргыз тилинде. Бул жерден шапкалар жөнүндө айтып кетсек, бул шапкалардын баары оптовый баасы 250 сомдон жана силер каалаган цветти кошуп ала берсеңер болот. Алтыдан, бештен окшош цвет деген жок бул жерде. Жана бубончиктери натуралкалар 450дөн. Жаңы канал ачылды, Жанар ТВ. Ушул каналга катталып кетиңиздер деп айтмакчымын. Жана ошол каналдан жалаң кыргызча, кыргыз тилинде жүрөт бул канал. Жана ал каналда баардык нерселер тартылат, жалаң эле дордой эмес. Бул алдыңарда көрүп турган шапканын баары 250 сомдон. Производствосу каяк болуп калды? Чыгарылган производствосу Кыргызстан, Бишкек. Орусча кичине аралашып кетсе боло берет го деп ойлойм, себеби мен чүйлүк болгонуна байланыштуу кааласам да, каалабасам да бир орусча сөздөр кошулуп кетет. Бул балдардын шапкасы болсо, баш кийими 80 сомдон 150 сомго чейин. Заказ берсеңиздер болот. Кыргызстандын баардык аймактарына, райондоруна, айылдарына салып жиберебиз. Ошко барбы, Кадамжайга барбы, Аксыга барбы, Ала Букага барбы деп атасыздар. Ошого жообум: баардык районго салынат: Нарын, Талас, Ош, Көл. Бул кыздардын шапкасы болсо 150 дейсиң да? 160. 160тан, 160 сомдон, девочковый. Бул байламчасы менендер 180 сомдон. Жана ошондой эле бул жерде распродажа дагы болуп атат: 150 сомдон, 220 сомдон. Оптом 10 штуктан өйдө көздөй башталат. Кичинекей балдардын, кыздардын бул шапкалары 120 сомдон 200 сомго чейин. Сиз кайсы баш кийимди тандасаңыз, именно ошого келип туруп, тактап туруп алып беребиз. Бул жерде сиз каалаган өң дагы, фасон дагы табылат деп ойлойм. Кайсынысы жаккан болсо, ошону кесип туруп, сүрөтүн жөнөтсөңүздөр болот. Бул шарфы менен шапкалар 400 сомдон. 450, 400 дейсиң, кайра 450, 450 сомдон. А бул оромчолорчу, могулар? 250, 250 сомдон. Асты дагыбы? Булар дагыбы? 250 сомдон экен булар. Булар болсо 180 жана 120 сомдон. Бул жакта да ар кандай расцветкасы бар экен.